Саламатсыздарбы, урматтуу Супер ТВнын көрөрмандары. Бүгүн биздин маек бөрчүтөрүбүздө дагы бир кезектеги коногубуз бар. Ал Аскат Мусабеков. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы. Кандайсыз? Иштериңиз кандай? Жакшы, бардык жакшы, Кудайга шүгүр. Эл катары иштеп жүрөбүз. Эми азыр майрамдын алды менен кечээ ар кандай концерттер көп. Ошол себептен бир күнүбүз бир күнгө окшошпой. Günde arganda geçerleri de ırdap, ona konsert kadar ırdap, şıkılar mı yani? Şunu ne cüreyiz, Alekten? Azır uçurdun talavı, hayıp, kandaydır bir başkalardan özgöçülönüp, canlılık jaratuu bolup jatpay, anan gin, sizde bir uçurda, misalı, hayıp maksatında emes deyli, özgöçülük maksatında, misalı, Lira 7, bu ırçın tanısanız gerek, oşondoy ırçı ayımdar menen duet jazdırıp kalu mümkünçülüğü bolup kalışı mümkün mü? Lira men biz konservatory çok okuyamız. Anan hype meselesi hazır ger köçödө кетип баратып деле hype кылышпайбы? Андай менин оюма деле келет кээдечи. Анан кылып көрөм да. Анан кайра өчүрүп салам. Анан элге жайылып кимдер келбейт. Негизинен мындай өзүмчө оюмду алып карасам hype эмес. Атың чыкпаса жер өрттө эмес. Мындай элдин эсинде жакшы образда калсамбы деген оюм бар да. Башынан эле бул менин принциптерим дагы бириси. Ошондуктан мындай мен ал нерседен кичине оолагыраакмын. А бирок мындай кээде тамаша катары достордун арасында ошондой нерселер боло берет. Учурда бир күндө эле топтогон абийириң төгүлүп тескерисинче бир күндө эле жылдыз болуп ойгонуп калуу мүмкүнчүлүгү пайда болду да. Бирок хайп, пиар жасаган адамдардын иши жакшы жүрүп жаткан заман болуп атат. Бул бир күндө жарк этип кетүүнөн кайра эртең. Азыр ушундай маалыматтын заманында түшкө чейин эмне болуп конун түштөн кийин эле унутуп калып атат ушундайчы. Ушундай бир мындай учур болот да азыр саат сайын, даже мүнөт сайын ушундай маалымат алмашып анан жанагындай бир жаңы нерселер чыгып кетип ушундай. Анан менин оюмча мындай элдин эсинде калыш үчүн жанагындай жарк этип мындай эмес, бир тереңирээк, кененирээк тамыры жайылган нерсе менен калсаң, жок дегенде сен ырыңды, жок дегенде сен ошол бир жерден выступать эткениңди же мындай бир аңыз кеп кылып, жок дегенде бир 3-4 жыл элдер баягында мындай ырдады эле деген сыяктуу бир мындай оюндо калсамбы деген эле оюм да. Анан эми андай кылып коюш азыр эми башка бирөөлөрдү эле туурап койсом болот же мындай хайп кылыш эми оңой эле болуш керек. Чыгармачылыгыңызга кайтсак, сиз көптөгөн жылдардан бери эмгектенип келатасыз, бирок чыгармаларыңыздын дээрлик баардыгы фольклор жаатына ыкталган. Кыргыздын салттуу музыкасына жакын чыгармаларда бир аз фантазияңызга жараша эксперимент кылып, башка жаатта ырдап көрүү планыңызда барбы? Бул нерсе ошо дүйнөлүк чоң-чоң жылдыздарда деле бар да, мисалы Паваротти деле бир концертинде Паваротти жана анын достору деген бир концерт берип, ал жерде көптөгөн эстрадалык ырчылар менен ырдаган да. Болбосо эки башка жанрдагы ырчылар. Анан менин да оюмда бар ушундай, сиз айтып атпайсызбы, эксперимент кылып депчи. Ошол эле мисалы бир жакшы рэперлер болобу, же болбосо бир үнү башкача бир эстрадалык ырчылар кыздар болобу, жигиттер болобу, ошону мен мындай бир ырды жаздырып көргүм келет да, эксперимент кылып. Бул жанагы лабораторияда окумуштуулар жасайт эмеспи, ар нерсени кошуп анан мындай карап көрүп опыт жүргүзүпчү. Ал нерсе дагы мени абдан кызыктырат да. Ичиңиз идеяларга аябай бай экен. Рэп деп калганыңызда мага аябай ачылыш болду. Мисалы кыргыз рэперлерин кими менен дуэт жаздырсаңыз болмок деп өзүңүзчө ойлонуп көрдүңүз беле, элестетип? Татаулан ырлары, анан өзүнүн мындай манерасы жагат да мага. Анан рэпти ал сүйлөө да мындай, анан дикция жакшы болуш керек. Ал улам экебиз актер да, Москвадан окуп келген, баары баягы башкалардан бөлөк өзгөчөлөнүп кичине дикциясынын тактыгы менен, анан сөздү туура жеткириш
кеткирип аткан менен да айырмаланып турат да. Мисалы мен ошо Уланбайке менен айнал көрүп аттым да. Менимче бул сонун хайп болгон. Чыгармачыл инсан чыгармаларында, ырларында да өзүнүн жан дүйнөсүнүн акыбалын, жашап жаткан айланасындагы адамдардын окуясын камтып бир берип турат да. Анан сиздин чыгармаларыңызда өзүңүздүн жашооңузда болуп жаткан окуялар, сезимдер жашайбы? Албетте. Албетте. 2014 жылы концерт бергенде мен үчүн бир мындай чыгармачылык жаңылануу ачылыштар болду десем болчу. Алтынбек Аскарович Максут биздин азыркы көркөм жетекчибиз бул жактагы ошол режиссер болуп ошондо. Анан мен репертуарларын баарын чогултуп анан мындай концерт бир бүтүндүүлүккө айланганда анан ошондо репертуарларымды карасаңыз көп эле мындай армандуу ырлар аралашып кеткен да көп эле. Анан ал ошол учурдагы менин жашоом, ошол учурдагы мен баягындай психологиялык абалым, бардык нерсе мындай мындай карап талдап отурган кишиге түшүнүктүү болгон да. Аны мен башкалардан да уккам. Учурда ырчы Асхат Мусабековдун жан дүйнөсүнүн абалын кандай ырлар сүрөттөп бере алат? Азыр эми ыр тандаганда дагы тандап карап сөзүнө маани берип мен башына эле ушинтем. Анан эми дагы эле сүйүн ырдайбыз. Ырсай Исаков деген жакшы Манас агам бир концертте айтып атпайбы? Эми деп теңилтирип баягы бир казак айткандай абыл айдын ашында чаппаган атымды атам башында чабам да Манастан бир айтып коеюн дегендей болчу. Анан эми азыр биздин учур жаш курак көбүрөөк ошол лирикалык ырларды сурайт да. Анан учуру келгенде жанагындай патриоттук ырлар да ырдалат буюрса, мекен жер тууралуу, турмуш тууралуу, өмүр тууралуу дегендейчи. Азыр эми ошол сүйүүнү бул эми анын үстүндө бүтпөгөн тема да. Анан өзүм да ырларым көбү сүйүү туурасында. Анан эми азыркы учурда дагы ушу мен жакшы сүйүүнү, жакшы нерсени көбүрөөк ырдагым келип жан дүйнөм ошого ыктап жүрөт да. Жаздын келиши жакында дагы ыр жаздырдым, жакшы түшүм айтам сага деп Гүлмира Айдоса жеңке. Анан ошондой чыгармалар толуктап атат. Дагы мындай чай айтканда жакшы жагымдуу бактылуу сүйүүнү турмушту баяндаган чыгармалар Кудай буюрса алдыга репертуарымда орнолот. 2014 жылкы берген концертиңизде сиздин ырларыңыздын көбү арман тарапка ыктап кетсе, сиз азыр айтып атасыз, мен жакшы сүйүү жөнүндө ырдагым келип атат деп. Демек биз мындан тыянак чыгарабыз. Учурда сиздин жүрөгүңүздө сүйүү уялап турган учур. Сүйүү аруу затымды ырдаарда айтам да элге. Ар дайым жүрөгүңүздөрдө сүйүү болсун, аруулук болсун депчи. Ансарындай бул жүрөккө да ошондой нерсе керек. Мүмкүн ошол себепти да болушу мүмкүн. Мүмкүн. Аруу затым деп калбадыңызбы? Менимче сиздин чыгармачылыгыңыздын бир жарк эткен учуру ошол так аруу затым аттуу ырыңыздын жарык көргөн учуру эле да. Менин баамдашымча аруу затым ар бир радиодон, ар бир үйдө аны укпаган адам калбаган. Бирок ошондон бери сизде анын деңгээлине чыккан чыгарма жаралы элек. Аны өзүңүз дагы мойнуңузга алсаңыз керек. Арман барбы бир аз ошол деңгээлге жеткирейин деп тырышып аткан? Баардык ырчылардын багын ача турган бир чыгармасы болот экен да. Анан менин маңдайыма ошол аруу затым жазылыптыр. Аруу затымдын эми баяны, ички нерсеси да абдан ар кандай ойду ойго жетелеген чыгарма да. Башында ырдап бул эми армандуу сүйүүсүн арманын баяндап анан
жашоодо айтып атпайбы, бир ужуларын сойлоп өтүп сүйүмдөн бир заматта ойрон болгон дүйнөм деп анан ошол нерсеси менен анан аягында айтат да эми жашоо өткөт элек да бир жашоо жашыл арчанын жашылындай өмүр берчи, эми мага күн керемет жаркыган, эми мага түн керемет балкыган, ырдасам да сыздасам да жарашат, жылдыз учса изим куу артына деп ушундай бир нерсесин баяндап берет. Анан бул ырды ырдап баштаганда дагы мындай өзүм баягы кесиптештерим менен бул ырдын мааниси кандай билесиң, кантип ырдап атасың? Эми баягы көпчүлүк учурда биз ушундай эле сүйүп берейин деп коебуз да, ишенип калат да эми чыгармачыл адамдар. Ырларың кандай болсо тагдырың ошондой болуп калат депчи. Анан ал нерсеге мен көп деле көңүл бурган жокмун, чын айтканда көңүлүмдү сыртынан кетирдим. Эң негизгиси менин ырга болгон сүйүүм, ырга болгон мамилем башын баарынан биринчи орунда турду. Анан ал чыгармадагы мындай акыбетти кайтып мен үчүн жакшы акчылтой, жакшы чыгарма болду. Азыркыга чейин эле ырдап жүрүп мына 11 жыл болуптур жаздырганыма. Биз деле бул ырчылар, чыгармачыл адамдар жанагы дүкөндөгү сатуучулардай элебиз да. Бир эле товарды кармап алып сатам деп отура берсең болбойт да, ар түрдүү болуш керек да. Себеп дегенде табиптер ар кандай да, ар кимдин жүрөгү ар кандай, табит ар кандай. Анан арасынан ар ким өзүнө тандаганын алып угат да. Ару затты бир аз кесиптештериңиз дагы эмнеге ырдап атасың, маанисин түшүндүңбү деп сурап калышты деп атпайсызбы? Сиздин жашооңузга жыйынтыгында эч кандай таасирин тийгизген жокпу? Таасирин деле тийгизген жок го дейм. Билбейм, мүмкүн ошол ырдын тагдырына окшош болуп калышы мүмкүн, болуп калышы мүмкүн. Бирок мындай түздөн түз тешеси бар же андай мындай жок деп мен ырга антип эме кетире албайм да. Ошо менин кесиптештеримден сөз уккан башында ырдап эле болбойт белем. Бул деген маанисин билесиң? Ой, билем маанисин. Мен кантип маанисин түшүнбөй кантип ырдамак элем? Ой, мен ырды жакшы көрүп калдым, ырдырдайм деп ошентип анан баягы көптөрдү айтып тигинтип ырдап жүргөн, анан мындай болуп калды, бул мындай ырдап жүргөн депчи. Мен андай нерсеге көп деле маани бербейм. Албетте ырдын өзүнүн, ар бир ырдын өзүнүн энергиясы бар, ар бир сөздүн, ойдун өзүнүн энергиясы бар, бирок антип деле баарын эме кыла бериш керек да. Биздин маегибиздин нугун үй бүлөңүзгө бурсак, биз билебиз сиздин таттуу уул кызыңыз бар. Алар менен азыр учурда бир аз чоңоюп калышты. Тарбиялык жаатта, ата бала мамилеси жаатта кандай болуп атат? Жакшы абдан. Кандай атасыз негизи? Билбейм эми. Кызыма жакыраак, экөөбүз көп сырдашабыз. Мектепте достор жөнүндө да айтып берет. Тиги тууганга чакырды, бул тууганга чакырды, мындай алып бардым деп, эмне алып барсам деп кээде мени менен дагы кеңешип калат. Анан мен дагы туура кеңешин берип, анан экөөбүздүн ортобузда кичине мындай орусча айтканда секреттер бар, аны эч кимге айтпайын дегендей. Анан менимче мен мындай жакшы эле ата болушум керек. Өз учурунда ар бир нерсени кам көрүп, аларды дүйнө таанымына баардык нерсесине мындай кандай учур болбосун мындай кандай десем өксүп калгым келбейт да көп нерседен. Кандай учур болбосун мен алардын жанында болуп өзүмдүн баягындай колдоомду сезип турушун мен каалайм. Ошого мен баардык эле аракеттеримди кылып жүрөм. Эми чоңоюп калышты, кудайга шүгүр. Эми негизгиси ыймандуу болсун, ден соолукта болсун, өмүрлөрү узун болсун. Анан ар дайым аларга да ошол нерсени сездиргим келет. Мен алар үчүн ар дайым жанындамын, кандай нерсе болбосун даярмын деген нерсени.
Бала менен ата-эненин көп учурда азыркы тапта тил табышуусу аябай кыйын нерсеге жетти да. Сиз айтып атасыз, кызым менен сырдашып турабыз деп. Бала менен ошондой деңгээлде тил табышып, мамиле куруу үчүн сиз тараптан кандай аракеттер болду жана учурдагы жаш үй бүлөлөргө ошондой таттуу бир тил табышуу үчүн кандай кеңештерди бере аласыз? Эң негизгиси ар бир адамда ар кандай ар түрдүү кыял бар да. Анан бирин бири түшүнсө эле көп маселе чечилет деп ойлойм да. Бирин бири түшүнсө, кечирсе, ар ким өзүнүн ордун билсе, аял өзүнүн ордун, эркек өзүнүн ордун билсе, анан эми балдарга болсо ары тур, бери тур, мындай кыл, тигиндей кыл деп көп нерседен тыя бергенде эле болбойт деп ойлойм. Аны биз баарыбыз эле көп китептерден окуп жүрөбүз, психологтордон угуп жүрөбүз дегендей. Бала эс тарткандан баштап атасы же апасы ошондуку мындай же болсо мындай айталы атасын да, мындай жүрүш турушун карап, сен кандай жүрүн туруң менен ошого мындай тарбиялуу боло аласың деген ойду айткым келип турат да. Сөз менен айткандан көрө өзүңдүн жүрүн туруңду көрсөтүш керек. Маегибиз соңуна чыгып калды окшойт. Маектин соңунда эркин микрофон узатабыз. Элибизге кайрылып кетсеңиз болот. Чоң рахмат. Бардык кыргыз журчулугубузга сиздердин мүмкүнчүлүктөрүн пайдаланып, апалардын, эжелердин, карындаштардын майрам менен куттуктайм. Ден соолук, аманчылык каалайм. Биздин жашообузду ар дайым нурга бөлөп аман болуңуздар. Элибизди ар дайым тынчылык болсун, береке болсун, токчулук, молчулук болсун. Чыр болбой дайым ыр болсун. Бар болуңуздар, силерге чыгармачылык ийгилик каалайм. Аскат Мусабеков менен маектешкен мен Нуркыз Курманбек кызы болдум. Кийинки маектерден көрүшкөнчө жакшы калыңыздар.